Кандай учур келбесин, кайсы учур келбесин, Аллага болгон ой жүгүртүүбүздү эч качан өзгөртпөйлү. Баардыгы, жакшылык дагы, жамандык дагы, баардыгы Алладан экен. Бул жашоодо кыйналайлы, азапталайлы, бирок акыретте эмес. Кандай күн келбесин, башыңызга караңгы түн келбесин, Аллага болгон ой жүгүртүүңүздү эч качан өзгөртпөңүз. Суудан үлгү алайлы. Карасаңыз, суу кайсыл учурда болбосун, кандай учурда болбосун, өзгөрбөйт экен. Канчалаган таштарга урулат, канчалаган нерселерге урулат, канчалаган жаныбарлардан баштап баарына суусун кандыртат. Бирок, урматтуу мекендешим, өзү канчалык кагылбасын, канчалык силкинбесин, өзүнүн түсүн, өңүн өзгөртпөйт экен. Алмага барып алма ичет, алмадан суунун дамы келип калбайт. Алма жегенибизде башкача дам. Бии, нак, нашван, жүзүм, баардыгы ичет. Малы дагы, аты дагы, жылкысы дагы, баардыгы ичет, бирок баардыгы ар кимисиге ар кандай таасир берет бул суу. Ошондой экен, урматтуу мекендешим, Аллах Тааланын кереметтерин эсептесек, эсеби жок, саны жок. Биз жөн гана таң калуудан, машалла дештен башка эч нерсе колубуздан келбей калат. Ажыз пендебиз, ар дайым шүгүр кылып жашаганды билишибиз керек. Алланын жараткан неаматтардан үлгү алышыбыз керек, урматтуу мекендешим. Сабак алайлы.